Ош шаарында дагы аба ырайы кескин түрдө ушул суукташып, азыр мына байкаганыңыздардай, Керме тоонун баардыгын туман каптап турат. Сиздер Машина Кейдж каналын көрүп жатасыздар Ютубтагы. Жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөр, кош келиңиздер! Подписаться баскычын басып жазылыңыздар жана ар бир видеобузга лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Өз ой сунуш пикириңиздерди, суроолоруңуздарды комментарийде калтырсаңыздар болот. Ош шаарында Жаппалак унаа базарындабыз. 13-март 2022-жыл, апта күнгө жекшемби. Орус унааларын дал ушул видеодон көрөсүздөр. Могу Волгадан сурап көрөлү. ГАЗ 31, 31 онбу, 1997. Салам алейкум! Баасын канча деп атасыңар? 85 000, 85 000 сом. Так, уланта берели. Бул жерде ВАЗ 21099 турат евро ручкаларда. Баасы канча болуп атат? 100 000, 110, 110 000 сом. 2015, карбюратор эле болуш керек. Так, дагы бир Волга 3105. 2006, 2.4, 250 000 сом. Канча деп атат экен? ВАЗ 2114, 150 000 сом деп атат экен ошондо. Так, ассалам алейкум, кандайсыңар? Бортовой компьютер бар, отуруштардын жылытуу системасы, мынандай подлокотник, центр замок дагы бар. Пульту менен центр замок, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, туманниктер жакшы, комплектация жакшы. 150 000би баасы? 150 000. Көрүнүшү деле жакшы мунанын. Төрт дөңгөлөгү тең, кышкы протекторлору жакшы болду. 2006, 1.5. Так, могу жерде Лада Приора 2007, 1.6, 160 000 сом, 150 деп коюптур кайтара жаңылап. Ээсинин байланыш номери 501 63 89 09, 150 000 сом Лада Приора. Жана ушунун жанында ВАЗ 2107, 2010, 1.6, бул да 150 000 сом. Кара 07нүбү? ВАЗ 2107, Россия темир номеринде, учеттон чыгарылган эмес. 2011, 1.6, 110 000 сом. Багажнигине эмне ары кыйла түшүп калган. Канча деп атасыңар буну? 130 000. ВАЗ 2107, 130 000. Карбюраторбу, инжекторго басылган. 2004, 1.6. Приборный панель да кичине башкачараак экен, мындай спортивный видте, экстрим деп жазылып турат го. ВАЗ 2106 1996, 1.5, 150 000 сом. 11би же 01би? 01би? Канча деп атасың? 110 000. Аха. ВАЗ 2101, 110 000 сом. 1975, 1.6. Ачык эле экен, жабык экен, а? Мейли. Ой, Ниваны көрсөтөлүчү. Баасы жазылып турат экен, а? Көрсөтүп коелу. Нива. А, машина кечкен. Үнүбүздөн тааныдык деп атат. 2008, 1.7, инжектор. 360 000 сом деп баасын да жазып койгон, жакшы. Гидравлика барбы же жокпу? Жок. 2007ден башталабы эле? Гидравлика бар экен. Машина кейдж каналы. Анда канчага бере бересиң? 310го бербедим. 310го бербедиң. Кичине кошсо бересиң, а? Кичине эле уже болуп бере бергин, а? Жакшы. Бир аз эле кошсо бере берем деп атат 310 миңге. Так, уланта берели. Так, могу жерде мынакей LED оптикаларда дагы бир Нива. 2008, 1.7, 400 000 сом. Дөңгөлөктөр кышкы, ушунда куюлган дистерде. Арзан Нивалар десеңиз, азыр ушул эки Ниваны көрсөтөм катар катарына. Баасы жакшы, арзан эле жазылып турат. 1986, 1.7, 100 000 сом. 100 000 сом. Эми толуу жерде мынандай иштеткени ушулар жакшы деп ойлойм. Бул эми жылы жаңыраак болуш керек бул Ниванын. Мында төрт дөңгөлөгү тең кышкы айтмакчы. Протекторлор жакшы болду. Эми бул Нива. 1999, 1.7, дээрлик баасы мына окшош эле болуп турат. Ак Нива менен. 110 000 сом. ВАЗ 2107. Россия темир номеринде, учеттон чыгарылган эмес. Бирок көрүнүшү мына байкаганыңыздарда унаа жакшы. Көрүнөт, жайкы дөңгөлөктөр, 2010, 1.6. 200 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Дагы бир 07. Баклажан түсүндөгү. 2008, 1.6. 210 000 сом, а? Бул да силерден эмеспи? 280. 280. 280 000 сом. Бул жабык экен. 2011, 1.6. Так, ушундай абалы жакшы үнөрлөр, жетилер ушул экен. Канча деп атасың? 330. Краска, порогтор өзү. 330 000 сом. Өзүңөр чечесиңер. Биз калыс түрдө дайыма көрсөтүп коебуз. 2011. Салонда көрсөтүп коеюн. О, көк жанған ледтер жакшынакай көрүнөт экен, а? Види. Болду. Могу жерде дагы бир 07 көрсөтүп коеюн. Баасы жазылып турат. 2011, 1.6. 180 000 сом. Жыйынтыктайын десең эле, биринин үстүнөн бири чыгып атат унаалар. Дагы бир 07. Бул деле көрүнүшү жакшы эле. 2010, 1.6, газ, бензин, газ жабдыгы дагы бар экен. Жакшы анда. 200 000 сом. Мынакей, адаттагыдай эле сиздерге жакшы, кызыктуу, сапаттуу маалыматтарды көрсөткөнгө аракет жасадык. Сиздер дагы ушул лайк басып, адаттагынча эле комментарий жазып, комментарийде канчанчы болуп лайк басылганыңыздарды деле жазып коюңуздар. Сөздөрүңүздөр жок болсо, ошол кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды дагы жазып койсоңуздар, аябай жакшы болот. Бизди ошол Машина Kg каналынын өзү дүйнөнүн ар тарабынан эле көрүп атышат. Ошол эле Түштүк Корея, Россия, Казакстан, Германия, Швеция, Американын көпчүлүк штаттарынан. Жакшы, ушинтип жазып коюңуздар.